Кутмандуу күнүңүздөр менен түз эфирде жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чарылышы акыркы кабарлар менен тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Баткен облусунда дамба жарылгандыгына байланыштуу 1500 жакын тургун эвакуацияланып, учурда кайра үйлөрүнө кайтышты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Кечээ 6 майда саат 23:13 Кадамжай районундагы Өрүксүз айылында нөшөрлөп жааган жамгырдан улам номер 12 дамба 4-5 жеринен жарылып, Кайтмас жана Өрүксүз айылдарына коркунуч жараткан. Мындан улам жергиликтүү тургундар эвакуацияланган. Болжол менен саат 4:00 чамасында суунун деңгээли төмөндөп, айылдын жашоочулары үйлөрүнө кайтышкан. Жеринде 30 куткаруучу иштеп жатат. Бүгүн 7 майга карата Баткен облусунда кыргыз-тажик чегарасында жабыркаган жарандарга жалпы 1474 тонна гуманитардык жардам барды. Анын 1140 тоннасы муктаждарга таратылды. Учурда облустун кампасында дагы 333 тонна гуманитардык жардам бар. Гуманитардык жардам көбүнчө азык-түлүк, кийим-кечээ, гигиеналык каражаттар жана акчалай жардам түрүндө көрсөтүлүүдө. Облус аймагына келген гуманитардык жардамды туура жана даректүү бөлүштүрүү боюнча облустук комиссия иштеп жатат. УКМКга караган чек ара кызматындагылардын айлыгы көтөрүлөт. Бул туурасында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, экономика жана финансы министри Улукбек Кармышаков Спутник Кыргызстандын маалымат борборундагы брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында чек арачылардын айлыгын көтөрүүнү өкмөт кыргыз-тажик чек арасындагы чатак башталганга чейин эле пландап жаткан. Чек арадагы жаңжал башталганга чейин эле өкмөт чек арачылардын айлыгын көтөрүп, УКМКнын кызматкерлеринин маянасына теңөө боюнча токтом долбоору даярдалган. Себеби аталган кызмат улуттук коопсуздук боюнча комитетке өтпөдү беле. Документ боюнча бул үчүн 700 миллион сом керек. Учурда маселе дээрлик чечилип, эми токтомго кол коюу гана калды. Кыязы 1 майдан тарта чек арачылардын айлыгы көбөйүп, орточо эсеп менен 5000 сом кошулат, деди Кармышаков. Ал чек арачылардан эле эмес, чек ара кызматында иштеген бардык кызматкерлердин маянасы көбөйөрүн айтты. Андан сырткары чек арачы пенсионерлерге да акча кошуларын белгилеп өттү. Мамлекеттик салык кызматы жыл башынан бери жарандардын кайрылуусу боюнча 32 кызматкерди жоопко тартты. Быйыл салык кызматына жарандардан 100 кайрылуу жана даттануу келип түштү. Анын ичинен 3 арыз ишкерлер тарабынан салык мыйзамдарынын сакталбагандыгы боюнча 20-сы салык органдарынын кызматкерлеринин укуксуз иш аракеттерине тийиштүү. 77-си ар түрдүү маселелер боюнча. Текшерүүнүн жүрүшүндө 7 арыз боюнча фактылар тастыкталган жок. 12 арыз тастыкталды дагы, бир кайрылуу кароо стадиясында турат. Кабыл алынган чаралардын натыйжасында 32 кызматкер жоопко тартылды. Анын ичинен 2 кызматкер ээлеген ордунан төмөндөтүлдү. 17 кызматкер катуу эскертүү алды. 7 кызматкер сөгүш жана 1 кызматкерге ээлеген кызматынан толук ылайык келбөө жарыяланды. 5 кызматкер ротацияланды. Кыргызстанда азыркы суткада 3900 адам коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министрлиги кабарлагандай, өлкөдө вакцина алгандардын жалпы саны 39026 адамга жетти. Анын ичинде Бишкекте 10378 адам, Жалал Абад облусунда 6733, Ош облусунда 5323, Чүй облусунда 4803, Ысык Көлдө 3499, Ош шаарында 3232, Талас облусунда 1857, Баткен облусунда 1698, Нарын облусунда 1503 адам вакцина алды. Кыргызстанда ороза айт 13 майда белгиленет. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Маалыматка ылайык, Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин чечиминин негизинде Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы 2021 жылдын 13 майы бейшемби күнүн орозо айт майрамы деп белгиледи. Ислам шариятында Рамазан айынын башталуусу жана аяктоосу жаңы чыккан айдын көрүнүүсүнө карап аныкталат. Рамазан айы кээде 30 же 29 күн болот. Белгилей кетсек, быйыл кадыр түн 8 майдан 9 майга караган түнү белгиленет. Улуу жеңиш майрамына 76 жыл. Бул датаны утурлай өлкөнүн бардык аймагында ардагер аталардан кабар алып, куттуктоо сөздөр айтылып жатат. Быйылкы жеңиш күнүн Кызылкыя шаарында Улуу Отан мекендеги согуштун жалгыз ардагери жана 19 оруктун катышуучусу тосуп алууда.
Оруктун ардагери Канталат Кадырова 10 баланы чоңойтуп эрезеге жеткирген. Учурда 40 неверенин 36 чеверенин сүйүктүү чоң энеси болуп бактылуу карылыкта жашап жатат. 91 жаштагы Канталат апа согуш жылдары атасы фронтко кетип, апасы менен 2 бир тууган калгандыгын айтат. 4 бир тууганынан 2-өсү каза болуп, эжеси менен колхоздо иштегендигин, согуштун каарын жеңген жаштыгын ачкачылык күндөрүн эстеп көзүнө жаш алды. Отауздарга кеткен жок, оман кеткен апам бар. Экита кызыбыз төрттө деп өкөп өтүп кетип, экита калдык. Шөлөдү сүйдүрөгөн жоту мени көйгө берип, эжемди берип, анан апам өлүп калды. 91, 92. Оруктун дагы бир кайратманы 95 жаштагы Курбан Умарова. Буудай ооруп, машак терип, мээнети күч күндөрүн эстеди. Курагы кылымга таяп калганына карабастан, ал күчтөн тайган эмес. Согуштун каардуу жылдарында 9 жаштагы секиле кыз өзү курактуу жаш балдар менен кыйын күндөрдү башынан өткөргөн. Баягы 14 машакты терип ого берсе, бизге кечки мына сүнкөдөн бир жерден жоо ала берет эди. Пиширип айыра берет эди аны. Камырды өзүнө. Onun için haram kalıyoruz. Ben karma hayal koyuyorum karma apa. Üge apa apamda bir an turup. İmle kazanga katırın herkin. Sana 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 da hemen bizim cidden böyle bir cidden. Bir zıvalanı böyle bir cidden. Bir zıvalanı. Yok da. Yok. Şimdi kıyım kündür kırgımız var. Hazır kancaya girdiniz? Hazır 95'te. O zaman 70 okula. Yendi. Yendi onu yendi şol. Açtım cuma okula tuvalı baldı. Çilaz yok mu? Çilaz yok mu? Bayramınız benim. Rahmat. Денсаулукта болуң, орман. Тылда эмгектенген 19 ардагерге Кызыл Кыяш шаардык кеңешинин төрайымы Уулбу Дарипова, мэриянын уюштуруу иштери боюнча жетекчиси Адыл Кыпчаков, ошондой эле ардагерлер кеңешинин төрагасы Абдуган Абдыкадыров кабар алып, ар бирине социалдык жардам иретинде акчалай белектерин берди. Мындай жаркыраган заманда алып келгениңиздерге рахмат айтабыз. Сиздердин эмгегиңиздер, сиздердин өмүрүңүздөрдү окко салып ушундай жыргал заманды бизге тартууланыңыздар. Рахмат. Эми бул аз да болсо биздин сизге белек. Кабыл алып коюң, ооруаң, Кудайым ден соолугуңузду берсин. 9 майда бул жеңе 76 жылын белгилейбиз. Бул мурунку бир союз мезгилиндеги 15 республикасынын майрамы болот. Антан көбү азыр өзүнчө эгемендүү мамлекет болуп кетти, көбү муну майрам дебейт. Но биз мынабы Кыргызстан дайым эле ушул эгемендик болгондон бери 9 майда ушул ата бабабызды эскерип, Тулабекти эскерип майрамдап келе жатабыз. Бул келечек муунга дайым ушул калат. Анда мына бүгүн Тулабектерге бардык, Кызыл Кыяш шаарында бир эле фронтовик калды. Баткене болсо учурда 4 фронтовик, эң аксагы 98 жашта Лерик районунан калды. Шаардык кеңештин төрайымы Уулбу Дарипова жеңиштин 76 жылдыгын утурлай оруктун ардагерлерине ден соолук каалап куттуктады. Төрайым өз сөзүндө согушта каармандык жараткан эр азаматтардын баатырдыгы, оруктун ардагерлеринин эмгектери бүгүнкү жыргал жашоону тартуулагандыгын айтып, келечек муунга айтып бүткүс сабак экендигин белгиледи. Мамлекет тараптан дагы, ошондой эле ошол жергиликтүү бюджет тарабынан дагы кошумча акча каражаттары бөлүнүп берилүүдө. Бирок мен ойлоймун, бул акча каражаттары алардын алдында өтө аз деп белемин. Анткени ушундай бизге жыргалчылык турмушту алып келген ушу ата бабаларыбызга терең таазим кылабыз. Ушул майрамды учурдан пайдаланып, Кызыл Кыяш шаарынын жалпы тургундарын, шаарыбыздын жалпы конокторун улуу майрам менен куттуктап кетемин. Улайым эле ушул жер жүзүндө тынчтык болсун, Кыргызстаныбызда дагы тынчтык болуп, асманыбыз ар дайым ачык болуп, жай турмушта жашоону тилеп кетебиз. Улуу жеңиштин 76 жылдык мааракеси быйылкы жылда пандемия шартына байланыштуу шаардык деңгээлде аз сандагы катышуучулар менен белгиленери күтүлүүдө. Ошол жылдын 1-апрелине карата маалымат боюнча Кыргызстанда Улуу Атан мекендик согуштун 146 ардагер бар. Алардын 4-өсү Баткен облусунда. Мына ушундай окуя кабарлары менен жаңылыктар маалымат программасынын күндүзгү чарылышын жыйынтыктайбыз. Ал эми жаңылыктардын кечке толукталган чарылышын саат 20:00 көрө аласыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү жыйынтыкталсын, амандыкта жолугушалы.